Достор, кандайсыздар? Сиздер менен мен, Дариха Асанова. Бүгүн жаңы бир сайт старт алыптыр, ушуну көрсөтүп кетейин деп атам. VIP 1ди алыш үчүн биз 11 доллар салышыбыз керек экен. Азыр бул жерди басабыз. Мына, достор, VIP 1ди ачып алдык. Эми заданияны аткарабыз. Эки задание аткарат экенбиз. Бул жерди басабыз, анан бул жерди басабыз. 62 болду. Эми буну чыгарабыз. Withdraw деген жерди басабыз. Бул жерге жазабыз 2,5 деп. Андан кийин «Получить» деген жерди басып, «Получить» деген бул жерди басып, адрести копировать этип, бул жерге коебуз. Анан бул жерге пароль жазабыз акча чыгаруучу, анан «Confirm» ду басабыз. Мынакей, достор, акчаны чыгардык. Акча чыкканын бул жерден көрсөк болот. Мынакей, 2,5 доллар чыгардык. Мындай акча да түшүп келди, 2,5 доллар. Бир обновить этебиз. Мынакей, 75 болуп калды, 75 доллар. 2,5 доллар түштү. 2,5 доллар 219 сом болот. Мынакей, акча чыкты. Эми, достор, бул жерде иштеш үчүн VIP сатып алып иштешибиз керек. Мен 11 доллар салып, азыр 2,5 доллар чыгарып алдым. 71 долларлык VIP ти сатып алдым. Андан кийин VIP 2, бул 69 доллар болуп калабы? 69 доллар, себеби ичинде 60 доллар бонус болот. Ошондо күнүнө 18 доллар иштесеңиздер болот. Андан кийинки 210 доллар салып, күнүнө 56 доллар иштесеңиздер болот. Андан кийин мындан да 593төн 60 дегенбизсек, 533 долларга 164 доллар иштесек болот. Калган VIP тер дагы ушундай. Ичинен бонус берген 60 долларын алып коюп, калганын салып иштесеңиздер болот. Риск бар. Риск бар экенин дагы бир эскертип кетейин. Риск бар, риск кылам дегендер иштеңиздер. Андан кийин бул жерде реферальный системасы бар. Реферальный системасында бул жер сиздердин жанагы реферальный ссылкаңыздар болот. Үч уровень менен төлөйт: биринчи уровеньден 10, андан кийин 2, үчүнчү уровеньден 1% түшүп турат. Анан бул жерди басып, депозит салганда бул «Депозит» деген жерди басасыздар. Бинанстан салсаңыздар болот, себеби Бинанста минималка 10 доллар. Бул жерге 11 доллар салыш керек VIP 1ди алыш үчүн. Анан Бинанска ушул адрести алып барып которгондон кийин акчаңыздар бир 3 мүнөттүн ичинде түшөт. Бул жерди басып коесуздар. Балансыңыздарга кошулгандан кийин бир обновить этесиздер дагы, VIP сатып алып, күнүмкү акчасын чыгарып алсаңыздар болот. Бирок риск бар, дагы бир жолу эскертип атам. Риск кылам дегендер иштеңиздер. Баарыңыздарга ийгилик.